Таджикистандын борборунда катуу жарылуу болду. Таджикистанда май куюучу жайлардын биринен катуу өрт чыкты. Бул тууралуу тажик басылмалары жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, Душанбеде Испечак районунда жайгашкан май куюучу жайлардын биринен жарылуу болгон. Окуянын чоо жайы азырынча белгисиз, жабыркагандар болушу мүмкүн деген божомолдор айтылууда. Булак 7 ТВ чекитке ээ. Чыңгыз Айдарбеков, чыгымдардын ордун толтурууну талап кылышыбыз керек. Кыргызстан чекарадагы ок атуудан улам келтирилген чыгымдын ордун толтурууну репарацияны талап кылышы керек. Мындай пикирди мурдагы тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков Facebook баракчасына жазды. Репарация деген бул эл аралык укук башка субъектиге карата эл аралык укук бузуунун натыйжасында келтирилген зыянды жоготууну калыбына келтирүүнүн материалдык жоопкерчилигинин бир түрү. 2021 жылдын 29 апрелинде эмне болду? Кыргызстандын союздаш достукта жашаган элине каршы тажик тараптан жасалган аскердик агрессиясы болду. Тажик тарап Кыргызстандын тынч жашаган жарандарына заманбап оор аскердик техниканын түрлөрү, минометр, пулемет, аскердик тигучак менен бир тараптуу кол салды. Натыйжада көптөгөн жарандар курман болду, алардын арасында күнөөсүз жаш балдар да бар. Канчалаган үйлөр өрттөнүп, сүрдүрүлүп жада калса айылдар толугу менен күйүп социалдык объектилер талкаланган. Кыргызстан дүйнөлүк коомчулукка жана эл аралык уюмдарга БУУ, ЭККУ, ЖККУ агрессорлорду жоопко тартууга жана ордун толтурууну талап кылып жардам сурап кайрылууга толук укуктуу. Андан тышкары Шанхай кызматташтык уюмунун негиздеринин бири чек ара аймагында ишенимди бекемдөө чаралары жөнүндө келишим бар. Сыртынан караганда ишенимди бекемдөө чаралары жоктой. Тажик ооган чек арасын коргоого берилген аскердик техникалар чындыгында эле өз максатына жумшалып жатабы же агрессия үчүн колдонулуп жатабы аны аныкташ керек. Бардык фактыларды топтоп, аларды системалаштыруу келтирилген чыгымдын ордун толтуруу маселесин чечүү маанилүү. Жарандардын бузулган үйлөрүн өрттөлгөн май куюучу жайларды, кафелерди жана башка объектилерди калыбына келтирүү, жабыр тарткан үй бүлөлөргө компенсация төлөөдө. Бул маселени эл аралык деңгээлде профессионалдуулук менен коргоо үчүн күчтүү эл аралык юристтердин тобун түзүү зарыл. Кыргызстан менен Таджикистан бордош элдердин ортосундагы маданий гуманитардык байланыштарды бекемдөө зарыл. Биз кылымдардан бери келе жаткан бир тууган элдербиз. Дал ушул Кыргызстан Таджикистан элинин ич ара чыр-чатагын тынчтык жолу менен жөнгө салууда, коңшу аймактын басып кирүүсүнө жол бербөөдө жана тирешүүнүн андан ары күчөп кетпешине маанилүү ролду ойногон. Ошол жылдары Кыргызстан миңдеген тажик бордошторду үйлөрүнө алып, башкалкалатып аларга жардам берди. Жакшылыкты ар дайым жакшылык менен кайтаруу керек, эч ким жалпы адамзаттык принциптерди жокко чыгарган жок, дейт экс-министр. Булак Назарниус чекитке ээ. Баткен, Таджикистанда барымтада турган 10 кыргызстандык бошотулду. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 1 майда саат 20:00 Кыргызстандын Баткен облусунун башчысы Өмүрбек Субаналиев жана Таджикистандын Согди облусунун башчысы Раджоббай Ахмотзаданын сүйлөшүүлөрүнүн натыйжасында тажик тарап 10 кыргызстандыкты бошотту. Белгилей кетсек, 29 апрелде эртең менен тажик жарандары тарабынан Лейлек районунун интернационал айрынын башчысы жана 9 жергиликтүү тургун барымтага алынган болчу. Алар азыркы учурда Лейлек райондук үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда медициналык кароодон өтүп жатышат. Булак 7 ТВ чекитке ээ. Туркиянын элчиси Метин Кыргызстанды колдоду. Туркиянын мурдагы Кыргызстандагы элчиси болуп кеткен белгилүү дипломаты Метин Кылыч Кыргызстанды колдоп, өзүнүн Facebook-тагы баракчасына Кыргызстандын туусу менен түшкөн сүрөтүн илип, Баткеним менин хэштегин колдоду. Булак коом чекит пресс. Аза күтүү күнүнө байланыштуу түрк өлкөлөрүнүн желектери түшүрүлдү. Кыргызстандагы жалпы улуттук аза күтүү күнүнө байланыштуу түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешинин штаб-квартирасынын Стамбул алдындагы Азербайджан, Казакстан, Кыргызстан, Туркия, Өзбекстан жана Венгрия өлкөлөрүнүн мамлекеттик желектери түшүрүлдү. Бул тууралуу уюмдун башкы катчысынын орун басары Султан Раев билдирди. Раев өз сөзүндө түрк кеңеши жана жалпы түрк дүйнөсү Кыргызстан менен тилектеш жана Кыргызстанды колдойт деп белгиледи. Эскерте кетсек, буга чейин түрк кеңешинин башкы катчысы Багдат Амреев да түрк кеңешинин атынан билдирүү жолдогон. Билдирүүдө Кыргыз-Тажик чек арасындагы абалды калыбына келтирүүдөгү Кыргызстандын аракеттери белгиленип,
Түрк кеңешинин чегара маселесиндеги конфликт боюнча Кыргызстан менен тыгыз иштешерин белгилеген. Булак келес чекитке ийже. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев дүйнөлүк мафиялардын куйругун басышкан. Садыр Жапаров кумтурду алган жатат. Камчыбек Ташиев Афганистандан келген наркотрафиктин жолун жапкан. Ошол үчүн Кыргызстанга дүйнөлүк мафиянын атакасы башталды. Таджикистан жөн жерден эле кол салган жок. Чегара маселеси бүтүшүн Таджикистанга алабайт. Анткени алардын наркотиктери биз аркылуу өтүп турушу керек. Ал эми Бишкекте өтүп жаткан митингдерди уюштургандар кумтур менен НПОчулар. Себеби чукул арада кумтур кыргыз элине өтөт, ошого жеткирбей эптеп бир нерсе кылалы деген аракеттери. Эл журту өз бийлигибизди колдоп туралы. Бизге азыр болуп көрбөгөндөй биримдик керек, жана бийлигибизге азыр болуп көрбөгөндөй колдоо керек. Кумтурду өткөрүп алалы. Чынара Эдилбекова. 30 жыл өтпөй Кыргызстан жасаган жакшылыктар унутулдубу? Тажикистандагы айоосуз кан төгүлгөн жарандык согушту башыбыздан өткөрдүк. Ал кезде Тажикистанда жашачубуз. Дал ошол каргашалуу окуялардан кийин жарымыбыз Кыргызстанга качтык. Калганыбыз мургапта жерге талда калып кетти. Ал жактагы туугандарыбызга тиш кайрыбаса эле болду деп биз бул жакта кыжаалат. Тажик тажикти, мусулман мусулманды дебей эле коюу элеми. Мал сойгондой союп, канын дарыя кылып агызышты. Жаш балдарды филиагаларга салып тирүүлө өлтүрүштү. Мыкаачылык, жырткычтык менен эчен бейгүнөө жандар кыйылды. Ал учурдагы абал мышык ыйлайт эле. Дал ушул Алаамат согушка алгачкылардан болуп Бишкек чекит койду. 1997 жылы тажик оппозициясы биримдигинин башчысы Саид Абдулла Нури менен тажик президенти Мамали Рахмон Кыргызстандын Борбор калаасында тынчтык келишимине кол коюшкан. Ошол кездеги Кыргыз Республикасынын президенти Акаев берген интервьюсунда бул эң татаал жана өтө оор сүйлөшүүлөр болду деп эскерет. Бишкектеги жолугушуу конфликт менен башталган. Рахмон менен Нури жада калса бир дасторконго отуруудан баш тартышкан. Эчен саат кыргыздардын көндүрүүсү менен экөөсү бир дасторконго отуруп бир нанды сындырып эдилдешкен. Бул алгачкы ийгилик болчу. Андан кийин катарынан 4 күн оор сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Натыйжада жарандык согушту токтотуу жана өлкөнү стабилдештирүү тууралуу тынчтык келишими Бишкек декларациясында кол коюлган. Мен билген маалымат ушунча. Ылайым эки элдин кагылышуусу токтосо экен деп өзүңдөн жалбарып суранам о жараткан Аллахым. Арманымды, дартымды, ыйымды сага айтам. Сен угуучусуң, мен жеткире албасам да сен алардын жүрөгүнө жеткир. Баарыбызды кечир Аллахым. Саид Рахман. Журналист Кудрет Тайчабаров Facebook баракчасына билдирүү калтырды. Адис болбогондон кийин акыл үйрөтө бербегилечи. Армиянын баары турат. Баткендин ар кайсы жеринде. Достуктан аркадан келген видеолордо тарт мынавы танкаларды солдаттар приказ күтүп атат деп жөнөтүп атышат ко. Кантип көрбөй атасыңар? Жетекчилер силер каалагандай согушабыз деп алып барып койгон. Камчыны да садырды да атайын кызматтар токтотуп турат. Провокацияга алдырбайлы деп. Азыр биздикилер ответка берчү эле болсо, воздуктан сарылар жардамга келе калат. 6 секундта өлкөнүн жарымын гүлгө айлантып салат. Ошондо эмне рогатка менен атасыңарбы? Истербитер вертолеттордубу? Кызуу кандуулук менен бүт өлкөнү кырдыртып салбайлы. Акыл үйрөтүп, ачууланып кыйын болбой жөн туралы. Кара ултурса кара кызы деле, мадра башы деле, кемпир чалы деле военный стратег болуп атасыңар. Эгер силер ойлогон вариант туура болсо, давно Ташиев автоматын көтөрүп алып алдында чуркамак. Заборду ашып ийген кызуу кандуулугун унута элексиңерби? Демек ал вариант туура болбой калат окшойт деп унчукпай калсаңар, куралды таратты дейли. Ким кимди угат? Аскерлерго командирине 100% баш ийет, болбосо трибунал. Башаламандык нак ошондо башталат. Андыктан бир билгендери бар деп туралы. Тажик тарап азыр кылып аткан аракеттерине эл аралык комиссиянын астында катуу жооп берет деген ал. Бактыгүл Иманбек кызы.